Жаңы демилге коомчулукта түрдүү пикирлерди жаратууда. Айрымдары бул демилгенин туура эмес деп табышса, айрымдар анын пайдасынан зыяны көп болот деп кооптонуп турган учуру. Медицина тармагындагы айрым адистер жыйын өткөрүшүп, каршы пикирлерин билдиришти. Алар алдын ала чара көрүлбөсө, Кыргызстанга каттоосуз кирген дарылар жарандардын ден соолугуна зыян тийгизиши мүмкүн дешет. Такая инициатива. Мындай демилге мартта көтөрүлгөн фармкомпаниялар каттоосуз эле дары-дармектерди ташып келебиз деп айтышкан. Мен муну ошондой эле туура эмес дегем. Бирок апрелде кайра тегерек стол өткөрүшүп бизди чакырышкан жок. Кийин дары-дармектерди өлкө аймагына каттоосуз алып кирүүгө уруксат берген токтомду узартууну жактап чыгышты. Биз абдан нааразы болдук. Анткени каттоосуз кирген дарыларды биринчи биз колдонобуз. Ал кандай дарылар экенин билбейбиз. Биздин ден соолугубузга терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Бул кырдаалга байланыштуу серепчилер тынчсызданып коомчулукка коңгуроо кагууда. Алар катталбаган дарылардын биринчи бөлүгү өлкөгө киргенден кийин активисттер нааразы болуп, президенттен кырдаалды жөнгө салууну өтүнүшкөнүн, аз убакытка токтоп, кийин кайра каттоосуз киргизүүнү уулантуу тууралуу чечим кабыл алганын айтышат. Ну, во-первых, Биринчиден, бул чечим коомчулукта гана эмес, адистердин арасында да чоң талкууну жаратты. Анткени өлкөгө дарыларды каттоосуз ташып келүүнүн терс жактары көп. Дары-дармек каражаттары жөнүндө мыйзамга ылайык өлкөнүн аймагына алынып келинген дары-дармек каттоодон өткөрүлүп, анын эмнеге пайда, эмнеге зыян экенин билүү зарыл. Каттоо учурунда ар бир дары тууралуу толук маалымат жазылат. Аны каттаган компания жоопкерчиликти тартат. Аларга алып келинген дары-дармек үчүн кепилдиктер, тиешелүү документтер ыйгарылат. Бүткүл дүйнө жүзү боюнча абийирди өндүрүүчүлөрдүн сапатын көзөмөлдөгөн бир нече маалымат базалары бар. Анда бир канча мамлекеттер чоң коалицияга биригип өндүрүүчүлөрдү каттоодон өткөрүп, мыйзам чегинде дары-дармек саткан компаниялардын тизмесин түзүшөт. Андан тышкары өндүрүүчүлөрдү көзөмөлдөгөн европалык платформа бар. Демек, Европанын батыш жана чыгыш өлкөлөрү өндүрүүчүлөр менен коопсуз байланыш түзө алышкан. Эскерте кетсек, коронавирус пандемиясына байланыштуу Кыргызстанга кире турган дары-дармектердин тизмеси кеңейтилип, каттоосуз киргизиле баштаган. Жыйындын соңунда билдирүү жасаган адистер учурда илдеттин басаңдаганына байланыштуу каттоону катаалдатуу керек деген пикирди айтышты. Жанар Абдулаева, Вячеслав Кравченко, 5-канал.